Жалал Абад маданият техникуму — билимдин жана таланттын ачкычы. Бизде окуп тарбияланган таланттуу студенттерибиз — биздин сыймыгыбыз жана ишеничибиз. Окуу жай эки багыт боюнча билим берет. Биринчиси — социалдык маданий ишмердүүлүк жана элдик көркөм чыгармачылык. Анда хор коллективинин жетекчиси, чыгармачыл коллективинин жетекчиси жана музыка мугалими адистигине ээ болушат. Экинчи багытыбыз — китепкана таануу бөлүмү. Бул бөлүмдү тандагандар китепканачы квалификациясын ала алышат. Окутуунун формасы — күндүзгү жана сырттан окуу. Эң кызыгы, биздин окуу жайды тандаган ар бир студент бюджеттик негизде билим алат. Мындай мүмкүнчүлүк бир жаралат. Жаралган мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыз. Талантыңыз болсо, билим алууга каалооңуз болсо, Жалал Абад маданият техникумунун эшиги сиздер үчүн дайыма ачык.